Саламатсыңарбы, достор! Бул Каракол шаары, Жамансариев көчөсү. Өткөндө аркы Акунбаева тарап жагын көрсөттүк элек. Эми азыр болсо мына кирпичный заводко чейин жетип калышыптыр. Биякта жумуштар тынымсыз жүрүп атыптыр. Эми буюрса, кирпичный заводко чейин жол эң сонун, түз асфальт болчудай. Мына биякта жумушчулары жумушту жакшы жүргүзүп жаткан кез, үзгүлтүксүз. Эми абдан жакшы жаңылыктар да. Бул кирпичныйдин жолу союз бүткөн кезден бери, менин оюмча, ямочный ремонт да болгон эмес. Эми азыр болсо толугу менен жаңы асфальт болуп берет экен. Буюрса, шаар жетекчилерине, өлкө башчыбызга чоң рахмат.